кече ошо Койташтагы Алмазбек Шаршен сөзүн үйүндө спикер деген сөзүн угуп калдыңыз да. Мен оюмча ошол болуп атат да. Таластыктардан кечирим сураган болду, анан АУКке көбөштөп дагы айтып кетти да. Эми мен билбейм, мисалы эмне деп жооп беришимди билбейм. Мен кыргызмын, биринчиси. Мен кыргыз болуп туулганыма, кыргыз болуп жаралганыма сүйүнөм. Сөз бар го, мен өзүмдү ушул дайыма айтып жүрөмүн, балким өзүмдү актармын. Мен кыргызмын, сатылбаймын, сатпаймын. Мен кыргызмын, атанын артын сактаган. Кыргызстан деп эмгектенип жүрөмүн, ар күн сайын азаттыкка аттанып. Мен ушул дил менен жашаймын. Мага ушу жетет. Анан урууга токтолуп кеттиңиз. Мен өзүм жет атамды билген жигитмин. Кыргызда ар бир жигит айрыкча өзүнүн ата тегин билиш керек. Бул да биздин өзүбүздүн кадар салтыбыз. Эмне себептен жети атаң бил деп коет? Бул салт. Бул ошо жети ата өткөнгө чейин сен анын кызын ала албайсың. Тууганың болуп калат деген сөздөр бар. Мен ушуну ыйык туткан кыргыздын жигитимин. Мисалы мен жети атамды айтып кетейин. Мен Дастан, мен атам, Артисбек. Артисбектин атасы Жумабек. Жумабектин атасы Тургунбай. Тургунбайдын атасы Сарыгул, Сарыгулдун атасы Сатыке, Саты, Сатынын атасы Абдыгул, Абдыгулдун атасы Тоеке, Тоекенин атасы Онур, Онурдун атасы Абула, Абуланын атасы Сатыкей. Сатыкей деген бул чоң баатыр болгон. Элесизде тарыхты мектепте окудуңуздарбы? Ошол чоң аталарыбыз болот. Сатыкей деген 1800 жылдардын башында 1700 жылдын аягында батырлык кылган. Анан кийин Сатыкейдин 11-чи атаны айтып коёюн. Жумабай деген чоң атабыз болгон. 1750 жылдары болгон. Анан мен 11 атамды айтып кеттим да. Эми анын калганын өзүңүздөр билесиздер. Анан Алмаз Шаршенович, эгерде мага ошондо добот койсо, анда ал да айтып берсин анда жети атасын. Мен сурайт элем анда.